Туу Кашка, Таран Урук, Комиссар, дагы жана Нукенин кара атынын балдары дейт. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Мына бүгүнкү чыгарылыш дагы тектүү, атактуу кыргыз жылкылары турган короодон башталып атат. Айтылып жүрчү жанакы Төө Кашка деген атты бүгүн сиздерге тартып көрсөтөйүн. Ага чейин бул жерде Төө Кашканын балдарынан, Комиссардын балдарынан, көк жалдын, анан мына ушул жана Нукенин кара аттын балдарынан бар экен. Мына Төө Кашканын балдары аттай көрүнгөнү менен жазга калтатай экен. Биздин эмеде айтканда, сиздер байкап, класстан басып, жакшы ой пикирди жаза кетсеңиздер, каналга катталыңыздар. Биз азыр булардан мурун ушул короодо турган жанакы Таран Урук Бакыт чапкан Төө Кашканы тартып, маалыматыны алып берем. Акыл аке, Төө Кашканын азыркы учурдагы бою канча болуп, турган убагында канча болгон? Бул азыр 1,60 чыгат кадим. Э? 1,60 чыгат. Анан эми көргөндүн баары эле чөгүптүр деп атат атты. Эми баягы баардык эле нерсени жашап өтө баштаганда чөгөт экен да. Бою 1,70 чыгат эле деген адамдар болду. Жашы улуу эле адамдар. Эми буну билесиң да, улакка минип барсаң эле сурайт, көпчүлүк сурайт. Келип, ат барбы, ат жакшыбы деп ден соолугун сурашат. Ошончолук таанылган экен жаныбар. Ошолор менен сүйлөшөбүз, ошо чоң чоң эле адамдар айтты, 1,70 ат эле. Топтун ортосунда ушу аттын эле башы көрүнөт эле убагында деп айтып атышат эми. А так азыр 1,60ка өлчөп ала берет. Жакшы экен. Таран Урук Төө Кашка, кадам таштаганың бир башка деп, мына Төө Кашканы тартканы келдим, достор. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн дагы тектүү, атактуу кыргыз жылкыларыны сиздерге мен тартып, тааныштырып берейин деп турамын. Назарыңыздарда ушул улакта карыган Төө Кашка, азыркы кызматыны өндүрүүчү багытында өтүп аткан, айгырда жүргөн Төө Кашка сатылат экен. Ат ээсинен мен сиздерге толуктап азыр маалыматын алып беремин. Буга чейин мен Төө Кашканын үйүрүн да тартканмын, кулундарын да тартканбыз жана чуркап жүргөн аттын балдарынан жылкыны кылдайм дегендер болсо, мынакей Төө Кашканын маалыматын мен дагы бир ирет сиздерге тактап, ат ээсинен алып берейин. Ассалому алейкум, Акыл аке, дагы бир жолу. Алейкум. Аман турасызбы? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр, өзүң кандай? Жакшы, Аллага шүгүр. Элдин кызматын кылып атасың. Болуп атат, Аллага шүгүр. Аттарды багып атасызбы? Ушул ат менен алектенип атабыз. Жакшы экен. Төө Кашканы сатам дейсиз, бунун балдарын сатам дейсиз. Анда Төө Кашка жөнүндө кайрадан бир маалыматты берели. Эми Төө Кашканы көпчүлүк эле билет. Анан эми 3 жыл үйүргө койдум, Карим. Үйүргө койдук. Мына, кудай кааласа, быйыл жазда үчүнчү жылдагылар түшөт кулуну. Анан эми убагында кызыгып жүрүп алдык эле. Эми бизден алган адамдар да нап көрсүн деп, баягы жакшы малын да сатайын деп чечтим. Анан эми баягы Орто Азияга таанымал дей албайбыз бизчи. Бир өрөөнгө таанылган ат. Өзүнө жараша улактары болгон, алган соорундары, мисалы үчүн, мунуку эсепсиз го дейм. Менин билишимче. Бул баягы аламан улактан алпы десек деле болот бир өрөөндө. Анан ошо убагында кызыгып жүрдүк эле, мына жаш өткөндө колго тийди, Кудайга шүгүр, ага деле. Анан ошо аттын турушу ушул. Жакшы экен. Өзү дагы баягы легендарлуу башы көрүнгөн аттардын бири, Карим. Анан эми бунун уругу дагы ошол. Айтылуу Таран Уруктан. Таран Урукка деле мен сүрүштүрүп билишимче, уже ого деле 50 жыл өтүптүр. Мындай айтканда, 50 жыл тарыхы бар ат. Жөнөкөй ат эмес. Анан эми бир айыбы менен сатабыз атты. Ушу жашы келип атат секин. 15 асы ат. Үйүрү, Кудайга шүгүр. Эми үйрөнгө сатабыз да, улакка сатмак белек. Мына 16 бээден, мына 23 жазда өзүң деле баанда тарткансың, айткам, дагы айтып кое берейин. 16 бээден 16 кулун алдык былтыр. Кудайга шүгүр. Сегиз эркек, сегиз ургачы түштү. Ушу насибинче, баягы сен тарттың эле, насибинче саттык. Эми өзүбүзгө алып калгандарынан дагы мына азыр акыркыларын көргөзүп атам элге. Калгандары сатылды, кетти. Ошо жакшы пулдарга сатып атам, жаман эмес. Ооба, анан кулундары дагы майда эмес, кудай кааласа, кулундары да ирик. Өзүндөй чоңбу, сөөктүүбү? Кызыккан адамдар болсо, мен баягындай ачык эле айтып, ачык эле деп сатам. Дыйкан адамбыз. Керек болсо, кулундарын деле көргөзөбүз. Алды уже мына жанагы кара кулундарды көрүп атасың. Караны көрдүм. 1,45, 1,46 чыгып атат бою. Чоң экен. Ошончолук эле болот кыргыз жылкы мен. Ооба. Жакшы, ооба. Бунун азыркы абалы кандай, таранын өзүнүн жеп ичкени, өзүн сезгени? Жакшы. Жакшы, кудайга шүгүр. Өткөндө стадиондо улакта минип жүрдүңүз го? Ооба, стадиондо минип жүрүп, анан Бакыт ака, о, эски немеси. Мурдакы эси. Биринчи хозяин бир минейинчи ушул атты деп минип, ары бери аралатып сүрүп атты го, дагы эле сүрүп атат ат жаныбар. Бул ошондо Бакыт ака жанакы Мырза палбандын күйөө баласы го. Ошолордон алып келгенби Бакыт ака буну? Ооба да, кайнатасынан кулунун да алган экен. Ошондо бир аттын пулуна эле алган экен деп койдум мен. 17 000ге алганмын деген эле. Ошол маалда эсимде да, мен Россияга кетип атып, 17 000ге ат сатып, билет алып Россияга кеткен элем. Ошондо эле сразу туштатып койдум да. Жакшы. Ооба. Жакшы экен. Буту кол жакшыбы, аксак тексеги жокпу? Жок, кудайга шүгүр, баары жакшы. Ошо Бакыт ака минип көрдүң карым ону. Бакыт ака минип ошол жерди тебелетип коюптур да кечегиде. Кечээ мынау Ала Тоо жамаат улаанда салып ийдиби? Салып ийди. Минип атканын көрдүм эле. Ооба, ошол жерди тебелетип коюптур эми. Кичине кичине неметип, баягындай аягансып атты эле өткөндө. Азыр жакшы эле окшойт. Көп деле минбейм да. Тарандын илгерки демин бир көрөйүн десе керек да ээси эми. Ооба. Бир эстейинчи укам дегенинен бердим акама. Сүйүндү. Ошо мүчө башын тарт карым. Ат болсо ушунчалык эле болор. Ооба, мен жакындан тартып өтөйүн. Анан боевой да, кудай кааласа. Ооба, бирок чоң. Туяктары бүт бар жогу мага жагат мына. Туяктары эми кичине ичкери бурулуп турат, баягындай сыртка тайтайганды жактырбайм менчи. Ичкери бурулуп турат, мощный. Жакшы экен. Бардык нерсе Алладан экен да. Эми гарантия дебейм, ушул күнгө чейинкисине гарантия берип сатам, Карим. Эртеңки күнүмө мен өзүмө да гарантия бере албайм менчи. Мына күнгө чейин мен гарантия берип сатам, кудай кааласа. Азыр деле мына кыжырлуу нерсе, кыжынып турат. Бир камчы басып алган болсоң, ат уже бөлөкчө болуп кетет. Өзүнө өзү батпай калат. Мен го камчы урбадым. Ушу камчы уруп көрүштү да. Жакшы экен. Тиштерин да көргөз, Карим. Мен жакындан тартып өтөйүн анда. Колуңуз жетпейби? Мойну узунбу? Кол жетеби ошол жерден эңкейип? Жетет, жетет. Бир ачыңчы. Тиштери мына тиштери. Ана. Аузу эми бөлөк да, жаныбар. Жакшы экен. Тиши жашай турган тиши бар, Карим. Эч баягындай немеси жок. Жакшы экен мына. Проблемасы жок. Жакындан тартып өтөйүн маңдайынан. Төө кашкасын да тарт, Карим. Төө кашкасы баягы айтылган боюнча да төөгө немеге окшогон. Төө куштун эле башы да. Омургусу мынакей пай туяктары. Арткы туяктары, сан эттери, кабырга, бели, арт жагынан да тартайын. Баскан турганын тарттык, байкадыңыздар. Карим, анан өз бир неме баягы былтыр келген клиенттерден айтып атты да. Болотбек палбандын базар коргондогу немеси, бир баласы Өкүнбек деген баласы бир информациясын уктум. Оп, көрдүңбү? Таканын үстүндө кичине чачтары бар. Ооба. Таранын ошо өзүнчө өзгөчөлүгү экен ошол нерсе. Туяктардын үстүлөрүндө кичине деген чачтары бар. Ушул дагы таранын бир немеси экен. Таранга таандык белгиси. Белгиси экен. Олар ошо оригинал тарандарды көрүп жүргөн адамдар экен да. Жакшы экен, Акыл ака. Тарандын баасы, төө кашканын баасын канча десем? Баасын жакшы соода кыла турган кылып 300 000ге коем. Эми баягы Кадыр Барк деген адамда кичине ыза-цый деген болуп калат. Эми адам келсе сүйлөшөбүз, баары тил табышабыз, кудай кааласа. Жакшы. Ооба. Жакшы экен. Капа кылбай турган кылып, пайдалана турган кылып берем, кудай кааласа. Оозумду толтуруп барака берип жөнөтөм. Жакшы экен. Жем отту кандай жейт, касыратабы дагы эле? Жем отту жакшы. Жеши жакшы. Жеши жакшыбы? Ооба. Жеп атат. Жеген үчүн ушундай турат да кадим. Жакшы экен. Мынакей, достор, айгыр коем дей тургандар болсо, мына ушул атты сиздерге тарттым. Акыл аканын номурун калтырып өтөйүн, чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Мынакей, экинчи чыгып аткан ушул өспүрүм экен. Бул өспүрүмдүн маалыматын ээси толуктап берсин. Акыл ака, буну айта берели. Бул ошо баягы катыраңкыдан Нүкен палбан чапкан караттын баласы. Бул Нүкен палбандан жүрүп, көр болуп калып, анан бул жака келип, үйүндө жүрүп, Эшмеде Медер деген укамда үйүндө жүргөн. Ошондон түшкөн бул. Ошо эми жакшы нерсе, өзүмө сактап жүргөн нерсе эле. Эми пулуна келсе сатсамбы деп элдин сыноосуна коюп атам кадимки. Жакшы экен. Жазга кунан болот жаш. Жазга кунан. Кунан. Сын сыпаты, кудай кааласа, мен билишимче, өтө жакшы да. Көрүп атасың, каллалары, моюн узундуктары, жиликтери, көкүрөктөрү дагы, так, көкүрөктөрү дагы кадимки. Сөөктөрү да жакшы экен, а. Жайында, кудай кааласа. Мингиби бунуңуз? Минип неметип атам, кичине үйрөтүп койдум. Кичине үйрөтүп атам. Корсураак сал. Корсураак, баягындай шарт бара калган нерселерге болбойт. Секин жоошутуп барыш керек алыстан. Туяктары да, кудай кааласа, өтө зор. Жакшы. Туяктары сонун. Кыскасы, мүчө башы келген Карим. Ооба. Бул өтө жакшы ат болот. Эми мен кичине иштерим бар, ошого пайдалансам деп сатууга чыгарып атам. Жакшы экен, Акыл ака. Бул ошондо боюн ченегенсизби же көз өлчөмгө айта аласызбы? Кичине ченегем. 1.50 чыкпай калат да. 45тен өйдөбү? Өйдө, бир 46, 47, ушундай, гарантия. Жазга кунан чыкмак экен, а? Жазга, 24-мартта. Биздики эрте туулган, биздики элдердики кеч туула берет го. Жакшы экен. Арыгыраак экен, а? Буну сал корсураак болгонуна неме кылдым, үйрөтөйүн деп жемин алып таштап, саманга коюп койдум ачык элечи. Бир айдан ашып калды. Антпесем сал семирип алды эле, кичине өнөр көрсөткөндөн ошо кичине шайын алып туруп үйрөтөйүн деп ошондой кылдым. Эми бизде косметика жок да. Болгону ушу турган ушул ден соолугу, кудайга шүгүр, жакшы. Жакшы экен. Эми билген адам ала берет. Ооба, мойну башы дагы, сөөк башы жакшы экен, баштары, тумшуктары. Мен жакындан тартайын. Мынакей, кабагын, жаагын, тумшугун, маңдайын көрсөңөр болот. Мына омуроосу, төшү, туяктары дагы бийик экен, а, калың, тегерек. Өтө жакшы. Бели, соору, серин көрсөңөр болот. Соору, бели карышты. Легендарлуу Тайбастын эле мүчөсүнө окшойт. Мүчө жакшы экен, акыйкат. Мүчөсү жакшы экен, арт жагынан тартайын. Баасын канча дейсиң, Акыл ака? Баасын жакын эле айтам, 250 000. Жакшы. Кичине бир ары бери жетелесизби, баскан кадамдарына көрсөтүп коелу. Менге кылып үйрөтүп койдум дейт. Эмеси текшерип коелу, газын сезгенин. Ооба, жакшы экен. Мынакей, достор. Боло турган нерсе да. Ошон үчүн кармап жүрөбүз. Катыраңкылык Нүкенин караатын баласы экен ошондо, а? О, ал Кара Булактан келген экен го Нүкен палбанга. Ооба. Ошону мен ал аттын немелерин, улактарын билбейм ачык. Бирок ошо эл оозунан угуп эле жүрүп, кызыгып, анан бул ошо бээнин ичинде келип калган. Дөнка деген досуман бээ алып, ошо Дөнка немеге кошкон экен, Медерге. Ошо менен келип калган. Бунун башы өзүнчө бир бөлөк экен да. Биягы бир бөлөк, башы бир бөлөк. Башы чоң экен, а? Бул. Жаактарды карачы, кулак башты, башты. Эми зарык саттырып атат да кадимки. Жакшы. 2 жылдан кийин бул бөлөк ат болот. Ооба, чоң ат болсо керек, чоң экен го, тумшуктары да зор экен. Мына, достор, өспүрүм алып ат кылам деп тургандар болсо, буга көрөсүздөр. Аке, бул тайыбызга кезек келип жетти. Акыл ака, тайды тааныштыралы. Тай ушу төө кашканын баласы. Өзүм алып калдым эле, ачыгы. Анан кайра мына быйылкыдан алып калсамбы деп, сата берсемби деп, элдин сынына кое берейин. Быйыл канча бээ боз? Быйыл ошо 16 бээде жүргөн, бир экөөнү кысырдап атабыз, калганынан күтүп атабыз, кудай кааласа. Жакшы экен. Анда быйылдан кийин, быйыл дагы жакшылар сөз түшсө, алып калат экенсиз да. Ооба, ошондой кылайын деп атам, бир жаш болсо дагы ылдыйраак кылыпчы. Бунун энеси кандай эле? Энеси баягы көк бээ эле. Көк бээ. Могу илгерки бээлерден, жакшы бээ. Өзүм неметип алып калдым эле, ниет кылып ат кылайын деп. Анан мына караны алып калгандан кийин биягы сал караш кыйын болуп атат, Карим. Ооба. Шартты өзүң көрдүң. Жазга бир жаш болот, Карим. Жазга бир жаш болот. Мына жазга чыгарып койдук, кудай кааласа. Ооба. Бунун кыял жоругу кандай, мүнөзү кандай? Бунун кыял жоругу ошо тирик болорчу нерсе, кудай кааласа. Анан жеп ичиштери өтө жакшы, сонун дейт. Баягы жылкынын деле жегени жакшы да. Анан бул ошо баягы эле анан кунандай эле, ошо косметика жок бизде, Карим. Ооба, болгон болгондой эле. Болгон болгондой эле, ошо түшүнгөн адам ала берет. Жакшы экен, мунун баштары дагы жакшы экен, а? Ошо атасына окшош. Окшош экен баштары. Жакшы экен. Мен жакындан тартып өтөйүн буту, колун, мына жагын, кабак кашыны, кулак башын, маңдайынан, мына омуроо, көкүрөгүн, мына сөөктөрүн байкасаңыздар болот, көкүрөктөрү, туяктары, мында туяктары томолок, бийик экендик. Туяктары чоң, атасыныкы чоң да өзү. Арт тирсектери, кабырга, бел, соор, бой кандай? Бою 1,40ка жетпей калат сар. Жазга ошондо калта да, мындайча айтканда. Апрелде туулган, апрелде туулган. Газын көрөлүчү. Болду, айта бериң. Канча десем макул экен мунун баасын? Бул баа болуп атат, Карим. 200 миңге коем. 200 миңге. Кем болобу? Эми сүйлөшөбүз да. Жакшы экен. Билесиң го, баягы магазин цена жок. Соода болот. Соода болот. Ооба. Жакшы экен. Мынакей, биз азыр мунун атасын да жанынан тартып өттүм. Атасын көрсөңүздөр болот. Буларды таран урук дейт, дагы бир кайталап койсоңуз болот. Ооба, таран да. Жакшы. Жакшы экен.